Урматтуу Кыргызстан Мына, Москва шаарына кайрылуу кыргыз элине. Туугандар, биз мына бүгүн бизде астыбызда турган эң көйгөйлүү маселе, бизди тагдырыбызды чече турган президенттик шайлоого карата Москва шаарындагы мекендештер, тургундар, туугандар, дос, ака укалар бул жерде турабыз. Негизинен айтканда, бизде бүгүнкү күнү тагдырыбыз чечилип атат. Ошо шайлоого карата биз баардыгыбыз бул жерде Адахан Кимсанбаевичти, Мадумаровду шайлайбыз деген общий добушубузду беребиз деген үмүттө турабыз. Ура! Ура, ура! Сүйлөй тургандар болсо. Турат, көзүңүздү. Чынын айтканда, азыр элдин тагдырын чече турган, бизге элдин көйгөйүн чече турган президент керек бизге. Биз карап көрсөк, талапкерлердин арасында бизге эң татыктуу эле Адахан Мадумаров Кимсанбаевич деп Катуураак. чечтик. Буюрса, ушул кишини колдойлу, кыргыз элим. Колдойбузбу? Талаалап. Колдойбуз Адахан Мадумаров. Биздин тагдырларды чече турган жалгыз эле ушул киши деп ойлодук, чечтик. Ошол Адахан Мадумаровду биз шайлайбыз, кудай. Ура, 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 ура! Адахан Мадумаров. Эми голос кандай чыкты эми?